Ассалому алейкум, YouTube көрүүчүлөр, Кербенчи KG каналынын катталуучулары! Бүгүн сатууга жаска 1 жашар чыгат, туугандар. Тай, тагыраак айтсак, кулунбу же тай дейт эми, мындан аракка тай деп эле айтабы же кулун деп айтылабы? Тай болуп калды, э. Арка жактарын көрсөтөйлү, андан кийин сурап беребиз тай жөнүндө. Султан аке, бул тору тай боюнча айтып бериңчи, тайыңыз кандай тай, эмне болгон тай? Бул местный эле, ушу Аксынын эле тайы. Жаска 1 жаш чыгат, кудай кааласа. Жаска 1 жаш. Минги, мени үйрөтүп койгон. Азыр мингизеби, в данный момент? Балам минип атат. Мына, туугандар, энчиге даяр тай экен. Мына, балаңыздарга алып берсеңер, мине берет экен, уже даяр, үйрөтүлгөн. Төш, буту, колдору тазабы, ден соолуктары, ооруган жерлери жок. Мына, минип үйрөтүп койсо, туугандар, колго дагы жоош экен да. Тай аркаңкы эки бутак экен, узундугу жакшы экен, узун жылкы экен. Бою канча бар азыр? Бою 1.40ка чамалап калат да, 1.35ке гарантия да. 1.35ке гарантия, э. Метр салып көрбөпсүз да мындай, э? Жок. Мына, туяктарын да бир көрсөтүп коеюнчу. Туяктары закон. Таза экен, колдору вообще эч жеринде шишик жаналар жок экен, э. Бирок узундугу жакшы экен да, узун жылкы экен. Эти орто экен, өтө арык эмес, өтө семиз эмес. Мага келгенде арык эле, сал оңолуп калды. Бунун баасы кандай эми, Султан аке? Баасы 65 000, кичине өттү. 65 000, кеми бар экен, туугандар. 1.40 менен 1.35тин ортосу экен, туугандар. 1.35тен ылдый чыгышы мүмкүн эмес дейт, 1.35тен өйдө деп атат, туугандар. 65 000 баа койду. Минг экен бул негизгиси, туугандар, үйрөтүлүп, колго жоош нерсе экен да. Жаш бала коркпой карай берсе болот экен да, жаш бала, э. Болот. Жетелеп кеңири. Кимге жакса, туугандар, сурайсыңар. Бул Аксыда 65 000 баа коюлду. Биз номерлерин жазып калтырабыз, номерлерине байланышка чыгасыңар. Кимге жаккан болсо, сурайсыңар, туугандар. Кеми болобу 65тен? Кеми бар, жолуна коюп берем да. Жолун өтүп беребиз дейт, туугандар.